2 400 000 сомго Ош шаарынын Салева 20 адресинен, достор, бир бөлмөлүү общага сатылып калды. Караңыздар, жалпысы мына ушул жер 5 этажга сатып жаткан бир бөлмөлүү общага. Мынакей, көрдүңүздөрбү, айнеги да өзгөчө болуп, пластик апак айнектен. Эми ориентирлер боюнча мына ушул жерде Манас ата мечити бар. Мына ушул жакта балбандар тренировка кыла турган, күрөшө кылып турган артыбызда спорт комплекс бар экен. Анан мына ушул жерде Дөөлөт баня бар. Эми, туугандар, жүрүңүздөр, мен азыр бир катар сиздерге сонун кылып, мына ушул общаганы толук кылып көрсөтүп берем. Сиздер видеого лайк басып, жакын достор менен бөлүшүп отуруңуздар. Биз экинчи этажга көтөрүлүп келдик. Түз эле мына ушундай эле кирип келген болсоңуздар, туугандар, сиздердин ала турган общагаңыздарга жетип келет экенсиздер. Жакшынакай болуп, өзүнүн мына ушул жерде бронештер менен туткалары жакшы. Бисмиллахи деп ичкери кирели. Мынакей, достор, караңыздар, ремонт негизи өтө сонун болуптур, жаңы, свежий, эч ким деле жашай элек, өздөрү бир аз келип жашап турат экен, башка жакта жашашат экен, шартка байланыштуу сатып атат экен. Ремонтторду караңыздар, потолокту байкаңыздар, охо, моющий обой, софиттарды байкаңыздар. Анан 2 400 000дин ичинде мына ушул жерде эмне болгон болсо, баардыгы мына ушул жерде калат экен. Мына ушул жерде жакшынакай болгон өзүнүн пластик айнектери, бул жерге суу келген, свет келген, отопление келген, баардыгы тең бул центральный канализацияга уланган, өзүңүздөр көргөндөй эле. Достор, караңыздар, жалпы аянты мына ушул жер 18 метр квадратты түзөт экен. Диван, шкаф көрүп атасыздар, мына жерде холодильник, жакта калса блендерлерден бери баардыгы абсолютно ушул жерде калат экен, ушул баанын ичинде. Эми жакшынакай болуп мына ушул жерде линолеумдер төшөп койгон, жакшынакай болгон. Анан өзүнүн мына жерде килемдери менен, караңыздар, мына ушул жерде ТВ зонасынан бери бар экен. Жүрүңүздөр, мен азыр мына өзүнүн жакшынакай болгон мына жакта кухнясы бар экен, душу бар экен. Себеби биз азыр видеону үзбөй, аягына чейин көрсөткөнгө аракет кылып атабыз. Бисмиллахи. Эч ким жок экен. А мына ушул жакта бир катар мындай эле көрсөтүп кое турган болсок, бул жакта анда ажаткана кыла турган жер. Ой, а буякта бирөө жарым окшойт, душ эме ушул тарапта экен. Кухняларга келе турган болсок, мынакей, кухня баары мына ушул жерде. Бул жерде айттык го, суунун напору менен чыгып атканын өзүңүздөр көрүп атасыздар. Мынакей, домдун күн чыгыш бетинде мына ушул жерде жакшынакай болгон кухнянын айнектери бар. Анан мына ушул жерде баягы биз айтып аткан спорт комплекс, бул жакта Дөөлөт баня, анан бул жакта жанагы Манас ата мечити. Туугандар, документтери тактана. Бул 2 400 000 сом, бир аз кем бар, сүйлөшүү жолу бар. Эгерде сиздер акчаны наличка эсептеген болсоңуздар, сиздерге бир аз гана дагы кемиттеп берет экен. Видеону Ош шаарында кимде ким бир бөлмөлүү, аянтын чоң ачып алам деген болсоңуздар, видеону жакын достор менен бөлүшүп коюңуздар. Ок Kg'nin каналына катталыңыздар, биз сизге Кыргызстандагы жагымдуу жарнамалар менен бөлүшүп берип турабыз.